Саламатсыңарбы? Мени көптөн үмүттөндүргөн, жаркын келечек ээлери болгон сүйүктүү окуучуларым, маанайыңар кандай балдар? Баарыңарга жагымдуу маанай каалайм. Ар дайым ден соолукта болгула, эч качан оорубагыла. Кайрадан силерге кыргыз тили сабагын өтүп жатканыма абдан кубанычтамын. Биз бүгүн балдар силер менен жат жазуу жазабыз. Андыктан силер дептериңерди, калем сабыңарды даярдап алгыла. Жат жазуу жазаардан мурун балдар, мен силерге текстти окуп берем. Силер болсо текстти көңүл буруп, жакшылап отуруп алып уккула. Бүгүнкү жат жазуубуздун темасы бетме-бет повестинен үзүндү. Анда эмесе балдар, мен силерге текстти окуп берем, силер уккула. Андан кийин жат жазууну жазууга киришебиз. Билик араң эле бүлбүлдөйт. Бала эмчекти оозунан чыгаргысы келбей, уйку соодо бир-эки чопулдатып коюп жатат. Бешикке эңкейген бойдон сейде ой санаага чөгүп, кыялында өткөн күндөрдү чабыттап жүрөт. Сырттан терезени бирөө черткендей болду. Көзү илине түшкөн экен. Сейде башын чулгуп алып, тыңшай калды. Терезе жана бир жолу акырын, аяр чертилди. Баласынын оозунан эмчекти чыгарып, Сейде өйдө болуп, терезеге шырп алдырбай жакындады. Көйнөгүнүн жакасын топчулай берип, айнекке үңүлдү. Жапыс терезенин сырт жагы капкараңгы, эчтеке көрүнбөйт. Сейде ичиркене бир силкинип алды эле, чачпагы шылдыр этип, желбегей жамынган чапаны жерге шыпырылып түштү. «Ким бу?» деди Сейде көңүлү тынчыбай. «Менмин, эшикти ач, Сейде», деп үнүн басып чыгарып, чыдамсыздана айтты эшиктеги киши. «Мен деген ким?» деди Сейде ого бетер кооптонуп. Терезеден четке жылып, дал болуп туруп калды. Биздин текстибиз кыскача ушундай балдар. Келгиле анда жазууга киришели. Жат жазууну баштаарда абзац менен баштап жазабыз, окуганда угуп турабыз, жазабыз дегенде жазабыз. Ар бир тынымда тиешелүү тыныш белгилерди коесуңар балдар. Баштадык. Билик араң эле бүлбүлдөйт. Сүйлөмдү текшеребиз. Билик араң эле бүлбүлдөйт. Биринчи сүйлөмүбүз бүттү. Жаңы сүйлөмдү окуйм. Бала эмчекти оозунан чыгаргысы келбей, уйку соодо бир-эки чопулдатып коюп жатат. Сүйлөмдү текшеребиз. Бала эмчекти оозунан чыгаргысы келбей, уйку соодо бир-эки чопулдатып коюп жатат. Үчүнчү сүйлөмдү окуйм балдар. Бешикке эңкейген бойдон Сейде ой санаага чөгүп, кыялында өткөн күндөрдү чабыттап жүрөт. Сүйлөмдү текшеребиз. Бешикке эңкейген бойдон Сейде ой санаага чөгүп, кыялында өткөн күндөрдү чабыттап жүрөт. Кийинки сүйлөмүбүз балдар абзац менен жазылат. Сырттан терезени бирөө черткендей болду. Сүйлөмдү текшеребиз. Сырттан терезени бирөө черткендей болду. Кийинки сүйлөмүбүз балдар дагы абзац менен жазылат. Көзү илине түшкөн экен. Сүйлөмдү текшеребиз. Көзү илине түшкөн экен. Жаңы сүйлөмдү окуйм.
Сейде башын чулгуп алып тыншай калды. Сүйлөмдү текшеребиз. Сейде башын чулгуп алып тыншай калды. Жаңы сүйлөмдү окуйм. Терезе жана бир жолу акырын аяр чертилди. Сүйлөмдү текшеребиз балдар. Терезе жана бир жолу акырын аяр чертилди. Жаңы сүйлөмдү окуйм. Баласынын оозунан эмчекти чыгарып, Сейде өйдө болуп, терезеге шырп алдырбай жакындады. Сүйлөмдү текшеребиз. Баласынын оозунан эмчекти чыгарып, Сейде өйдө болуп, терезеге шырп алдырбай жакындады. Тыныш белгилерди туура койгонго аракет жасагыла балдар. Көйнөгүнүн жакасын топчулай берип, айнекке үңүлдү. Сүйлөмдү текшеребиз. Көйнөгүнүн жакасын топчулай берип, айнекке үңүлдү. Жаңы сүйлөмдү окуйм. Жапыс терезенин сырт жагы капкараңгы. Эчтеке көрүнбөйт. Сүйлөмдү текшеребиз балдар. Жапыс терезенин сырт жагы капкараңгы. Эчтеке көрүнбөйт. Жаңы сүйлөмдү окуйм. Сейде ичиркене бир силкинип алды эле, чачпагы шылдыр этип, желбегей жамынган чапаны жерге шыпырылып түштү. Сүйлөмдү текшеребиз балдар. Сейде ичиркене бир силкинип алды эле, чачпагы шылдыр этип, желбегей жамынган чапаны жерге шыпырылып түштү. Кийинки сүйлөмүбүз балдар диалог түрүндө болот. Диалог текстте кандай жазыларын силер жакшы билесиңер. Ким бу? Деди Сейде көңүлү тынчыбай. Текшеребиз. Ким бу? Деди Сейде көңүлү тынчыбай. Кандай белги коюларын силер жакшы билесиңер. Суроо иретинде айтылып жатат. Кийинки сүйлөмдү окуйм. Менмин. Эшикти ач, Сейде. Деп үнүн басып чыгарып, чыдамсыздана айтты эшиктеги киши. Сүйлөмдү текшеребиз. Менмин. Эшикти ач, Сейде. Деп үнүн басып чыгарып, чыдамсыздана айтты эшиктеги киши. Кийинки сүйлөм диалог түрүндө жазып жатабыз, балдар. Мен деген ким? Деди Сейде ого бетер кооптонуп. Сүйлөмдү текшеребиз. Мен деген ким? Деди Сейде ого бетер кооптонуп. Кийинки сүйлөмдү окуйм балдар. Терезеден четке жылып, дал болуп туруп калды. Сүйлөмдү текшеребиз балдар. Терезеден четке жылып, дал болуп туруп калды. Ушуну менен балдар, бүгүнкү жат жазуубуз аягына чыкты. Жат жазууну жазып болсоңор балдар, силер грамматикалык тапшырма аткарасыңар. Биз кыргыз тилде тууранды сөздөр боюнча түшүнүк алганбыз. Демек, билимибизди бышыктоо максатында жат жазууңардан тууранды сөздөрдү таап, аларга талдоо жүргүзөсүңөр. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Сак саламатта болгула.